Bu negizinin, Business Start taç karobkası. Ar bir adam üçün bizde dayar sistema var. Bu dayar sistema menen biz 8 yıldan beri iştep. Hazır yıldan yılga önügüp, ar bir adam öz biznesini jürgüzüp olot, biz dağı öz biznesini jürgüzüp keletabız. Dayar sistema, dayar internet magazin desem bolot. Uşul taç karobka menen biznes baştoого bolot. Bunun içinde emneler var. Ar bir adam günge gerektelüüçü karajattar dese bolot. Üyüzdü, pasta, samın, şampun ansız da koldонабыз. Натуралдуу табигый продукция колдонуу үйрөнгөндө биз ден соолугубузду алдын алат экенбиз жана өзүбүздүн жеке ишмердүүлүгүбүздү жүргүзгөнгө эң сонун бир мүмкүнчүлүк. Бунун ичинде алоэ вера натуралдуу тиш жуучу пастасы аябай көпкө жетет, ар бир үй бүлөгө өтө балдар үчүн дагы өтө пайдалуу. Бетке атайын эң сонун скраб. Алоэ жана прополис камтылган крем, бул бетти дымдаштыруучу, бардык терге арналган крем, кызытуучу креми бар биз үйдө да машина тежеге катары пайдаланабыз. Аял да эркек да пайдалана турган эң сонун дезодорант. Дезодорант 1,5 жылга жетет. Ошондой эле активаторду мен 8 жылдан бери пайдаланам. Көзгө булакка бурунга да тамызууга болот жана маскада пайдаланабыз. Да машина тежеге катары бул спрей, жөтөл, браки, дангина ушундай нерселерде дагы тамакка жасап болот, балдар температура болгондо жана мен эң сүйүп колдонгон суюк самын, жидкий бала. Бала төрөлгөн күндөн баштап эресин курматпайт, пайдаланса көзүн ачтырбайт. Мен эки баламды ушундай жумдуруп чоң койтконмун. Азырда үй бүлөсү менен пайдаланам. Анализ. Гигиенский помадасы чүчүү, кичинекей болгону менен булар аябай көп кызмат аткарат. Балдар чүчүү болсо дагы, жанай ооз жарылса, кирсек чыкса, учук чыкса, дегенде тери көйгөйлөрүн баардык түрүндө пайдаланууга болот жана бул эркектер үчүн эң сонун после бритья деп айтсак болот. Ошондой эле крем катары дагы менин жолдошум 8 жылдан бери пайдаланат. Күнүгө эртең менен эки жууга дайын пайдаланса, агартат, жумшартат. Ошондой эле бул жерде андан сырткары крем пасталардан сырткары эң сонун суусундуктар бар. Мына үч түрлүү суусундук. Эң негизгиси мына бул универсал 100% алоэнын суусу. Bunu emni için içeriz. Bunu içeriz. Biz dezolukta alınmak için immunitet götürüyor. Organizmde taksin şılaklardan tazılaydı. Aloya şabdalı koşulan susunduğu. Bu da immunitet için balları için öte cakşı. Aloya da alma kulüpe koşulan susunduğu. Bu ayrıca böğürlükte cakşı tazılaydı. Boyunda var ayalları için. Ben özüm böğüşem. Sıvitanın dop sıstağında immunitet cakşı götürüyor. İmmobilent imine immunitet için. Adren immunitet sılavı adamlar bu. Joğun içeğin tazılığı için. Altı живой лактобактерия, бифидобактерия деп алты живой бактерия жашайт, жоон ичегине тазалап, жоон ичегинин иштешин нормага салат дагы иммунитет жакшырат. Ошондой эле биздеги эң күчтүү продуктардын бири ушул мына эларгинин аминокислотасы витамин комплекс аржини ойлоп чыккан. Эки учёный бир мезгилде эки жолу Нобель премиясын, эки күндө тең бир мезгилде берген Нобель премиясы. Ошон үчүн бул К2 витамини бар, D3, К2, Бнын комплекси бар, B12, С витамин. Ошондой эле эң негизги бул эларгинин аминокислотасы витамин комплекс спортсмендер үчүн, карыган адамдар үчүн, давление, инсульт, инфаркт, мисалы ошол оорулардан алдын алыш үчүн ичилет да. Спортмен машык жүргөн адамдарга өтө пайдалуу, дыханияны ачат, булчумдарды чыңайт, кан айланып жакшыртат, иммунитет, энергия берет адамдарга. Биз бүгүнгө бул үй бүлөбүз менен жолдошум экөөбүз ичебиз, бул парашют түрүндө. Ушул тач набор менен биз бул бизнести баштаганбыз 8 жыл мурун. Үй бүлөбүз үчүн, өзүбүз үчүн буларды колдонуп, биз ден соолугубузду алдын алганча өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүздү жүргүзөбүз да. Ар бир адам интернет колдонобуз. Ошол интернетте өзүбүздүн жеке интернет магазинибизди ачып алып эле өзүбүздүн райондо, өзүбүздүн айылда, өзүбүздүн шаарыбызда жашаганча эле дүйнөнүн төрт бурчунда өз бизнеси жүргүзүүгө болот экен. Кыргызстандын баардык аймактарында өзүңүздүн бизнесиңизди жүргүзүүгө болот. Бул алоэ вера бренд продукциялары. Буларды үй бүлөдө, үй бүлөң менен пайдалансаң болот. Эң сонун мүмкүнчүлүк.